2010 жылы Кыргызстан токой пайдалануучуларын жана жер пайдалануучуларын ассоциациясы түзүлгөн. Аталган уюмдун өкүлдөрү жашыл экономиканы өнүктүрүүдө, токойду башкаруу системасын сертификациялоо жумушун ишке ашыруу, жаратылышты сарамжалды пайдалануу жана башка демилгелердин үстүндө иштеп келе жатат. Бул биздин өзү Арашан көргөзмө демонстрациялык участогубуз. Бул жерде акыркы бир 4-5 жылдан бери көчөт өстүрүүгө дагы багытталган. Көргөзмө аянтчасында эне жалбырактуулардын түрлөрү, ак кайың, бадам, жаңгак, мисте жана башка көчөттөр бар. Көчөттөр клеенкада өстүрүлүп, жер семирткичтери көп пайдаланылбайт. Чоңойгондорун желимчелектерге көчүрүшүп, андан ары ылайыкталган жерге отурулушат же көрктөндүрүү үчүн пайдаланышат. Ассоциациянын директору акыркы жылдары токойлор азайып баратат деген пикирге кошулбайт. Тескерисинче, эгерде токойлорду жана дарактарды реттүү каттоого ала турган болсо, мурдагыга салыштырмалуу көп болушу мүмкүн дейт. Азайып атат дегенден эми мен алысмын да. Азыр ушул бир көйгөйдүн бири жакшы учетту алып барып, анан ошондон ары анан кийин бир эсептесе, анан азайып. Азыр болсо мына бир жактан сөз болуп атат, азайып, анан учетту мына буюрса азыр улуттук инвентаризация ошо дүйнөлүк банктын каржылоосу менен атайын проект иштеп атат. Ошо проекттин негизинде экинчи улуттук инвентаризация жүргүзүлүп атат да. Вот ошонун негизинде мен точно билем, бул токойдун аянты көбөйөт. Аталган уюмдагылар жаңылык катары акыркы жылдары Кыргызстанда өстүрүлө баштаган павловня дарагын, курулуш жана эмеректерге иштете турган эки түрүн, кооздук үчүн өстүрүлгөн бир түрүн 1 гектардан ашыраак жерге өстүрүп башташкан. Бир жылдык өсүүсүнүн эң бийиги 5 метр, орточо 3 метр болгондугун, кыштан жакшы чыккандыгын билдиришти. Биз былтыр как агротокойчулук ыкмасы катары биз себеби эми жерди мындай суулуу жерди эми жакшы жерди мындай жакшы үнөмдүү пайдаланалык деп беде менен арпа сепкенбиз. Былтыр арпасын алдык. Арпанын түшүмдүүлүгү дагы өтө мындай бир жакшы болду деп эме кылсак. Эми баягы биздин мындай салттуу ыкманы пайдаланышка аракет кылдык да. Кол менен септик, кол менен ордук, бардыгы кол менен. Токой жана жер пайдалануучулар уюмундагылар экологиядагы орчунуу маселелер болгон, жер деградациясы, климаттын өзгөрүлүшүнө байланыштуу, токой суу ресурстарын сактап калуу, жайыттарды туруктуу башкаруу, багыбанчылыкты өнүктүрүү менен жашыл экономикага салым кошууга ар түрдүү иш чараларды уюштуруп келишет. 2025 жылга чейин жаңгак мөмө токойлордун өнүмдүүлүгүн күчөтүү жөнүндө мамлекеттик программа иштеп чыгышкан. Азыр жашыл экономика мындай талабына ылайык жумуш алып барышка аракет кылабыз. Бирде бир гана бул бир биздин эле бир участогубуз, бир ишибиздин багыты. А так негизи Кыргызстан боюнча иш алып барабыз. Токойдун ичинде токойчулар менен айыл чарба кызматкерлери менен көп берки баягы сунуштарыбыз бар, мындай жакшы ыкмаларыбыз бар. Аида Арстаналиева, Гүлчүрө Казымкулов, Нью-ТВ.